Ассалам алейкум, Кадамжай тургундары! Ушул Кадамжай районунан Аманжалилов 4төн ушу бир квартира сатууда болуп атат. Азыр сатууга чыгып атат. Бул жак парковка кеңири. Мына подъезди, биринчи подъездден евро ремонтто. Бул жак кухня, могу полный шкаф, холодильник полный калат экен. Биякта отоплениялар полный, теплый пол бар. Бул жак кухнясы, бул жак полный калат экен, общий таштап кетебиз дейт. Бул жак коридор, бул жак детский комната. Детский комнатаны көргөзөйүн. Бул жак детский, полный калат экен. Мына детский эмне болсо, мына кровать сровать полностью таштап калат экен биякта. Эх, эми бул жагы коноктошо турган комнатасы. Мынакей, өтө кооз. Уже алуучулар келип баштап атат. Бул жагы душу, стиральный машина. Биякта чоң айнеги, джакузи макузи полный бар. Биякта айнеги менен туалети. Опа, бул жак спальный. Спальняларда полный калат экен биякта. Анан бир жагы, бул баягы бизнес баштайм дегендерге дагы жакшы экен да. Мисалы, офис ачам десеңер, андай стоматология ачам десеңер, бияка чыксаң эле парк. Биягычы суши, роллы дейт бияктан. Биягы уже парк болуп кетиптир. Мына баягыда дагы эшиги бар. Чыгып, мисалы, стоматология ачам десеңер, бияктан эшик кылып алып, бияктарды түштүрүп туруп ишти кылсаңар боло берет. Короче, готовый бизнес. Үй полный шумкада экен, утепленный.